Манас 2 ава майданы күн чайтай ачык. Президенттин кортежи номер 1-чи борттун алдына келип токтоду. А калганы болсо адаттагыдай. Мында үндү учакка түшкөндө уккан чыгаарсыз. Ал эми бул кадр биринчи жолу. Добрый день, уважаемый господин президент, дамы и господа. Командир корабля и экипаж от имени авиакомпании «Эркейджи» приветствует вас на борту самолета Ту-154, выполняющего рейс по маршруту Астана-Бишкек. Ова, 1 саат 30 минут асман үстүндө жүрүп, жөө туманды жирэп өтүп, Астананын Астанасын аттадык. Ошентип президент Садыр Жапаров Казакстандын борборунда уюштурулган Түрк мамлекеттер уюмунун 10-чу саммитине катышуу үчүн келди. Кечки Астана өлкө башчынын иш сапарынын алкагында алгач Түркия лидери Реджеп Тайип Эрдоган менен жолугушуу мерчемделген. Жолугушуу өтүүчү имаратта даярдык иштери кызуу, килем төшөлүп, ары-бери шашкан делегация мүчөлөрү. Түркиянын котормочу айымы биздин министрден жардам сурагандай. Барына жетишүү кажет. Президент келатат деген кабарды уккан Түркия делегациясы Садыр Жапаровду босогодон тосуп алды. Бул учурда Эрдоган мырза өйдөнкү кабаттан түшүп келе жатат. Ара жолдо Казакстан өкүлдөрүнүн белегин алууга да жетишти. Жакшы болуңуз. Президент Садыр Жапаров менен кыргызча амандашкан Реджеп Тайип Эрдоган мырзаны өлкө башчысы Түркия Республикасынын түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгы менен куттуктады. Өлкө лидерлери соода экономикалык, маданий гуманитардык, илимий техникалык жана башка тармактарда кыргыз-түрк эки тараптуу маселелерин талкуулап, кызматташууну жана байланыштарды тереңдетүү үчүн саясий деңгээлдеги активдүү диалогду улантууну макулдашышты. Биз түрк мамлекет менен кыргыздардын ортосунда биздин байланышыбыз жакын бир туугандык байланыштар. Бул киши азыр жаңы президент болуп жаңы шайлоодон өттү да. Анан азыр ушу биздин ушу эки 5 жылдыкта биз кыргыз түрк мамлекетинде кандай жетишкендик болуш керек. Саясий байланыш, соода экономикалык, инвестициялык байланыштар ушунун баарын сүйлөшүп жатабыз. Жакын карада бул жыл болсо апрелдин башында урматтуу Эрдоган мырза Кыргызстанга өзүнүн мамлекет сапары менен келген. Сүйлөшүп бүгүн баягы тышкы иштер министри менен да сүйлөштүк. Өзүнүн пландарын мен ойлоп атам. Биздин келечегибиз чоң. Акорда бул күндөрү ТМУга мүчө мамлекеттеринин башчыларын тосууга мыкты даярдык көрдү. Журналисттер дүйнө назарын бурган саммитти чагылдырууга камылга көрүшүүдө. Эшикте ардак кароол аскерлери, ичкериде тарыхый кийимчен баатырлар. Ошентип мамлекет башчысы Түрк мамлекеттер уюмуна мүчө өлкөлөрдүн башчыларынын саммитине катышуу үчүн Ак Орда президенттик сарайына келди. Ал эми имараттын 4-чү кабатында президенттер чогулуп жатышат. А бул болсо котормочулар. Ажунун ар бир айткан пикирин тура которуу чоң милдет. Эл президенти менен иш сапарлар менен физикалык жагынан, моралдык жагынан бүт жагынан даяр болуш керек. 5
Kutlaş memleket mücü olgun, Венгрия жана Түркмөнстан байкоочу болгон Түрк мамлекеттер уюмунун 10-чу юбилейлик жыйынынын бул жолку темасы Түрк тайм бул деген када салттар, реформалар, илим, ишеним жана инвестициялар болуп саналат. Кыргызстандын тышкы иштер министри кармоо отурган бул кагаз эмне болду экен? Президент көз жүгүртүп окуйт. Министр андан соң кайра оюн толуктады көрүнөт. Кандай гана болбосун, Түрк мамлекеттер уюму жыл сайын бекемделип, биргелешкен аракеттердин натыйжасында тарыхый, маданий жана диний жалпылыгынын негизинде маанилүү аймактык бирикме болуп калат. Мындай пикирин жыйында сөз алган өлкө башчысы билдирди. Жалпы мамлекеттерибизде ийгиликтүү ишке ашыруу жана алдыбызга коюлган максаттарга жетүү үчүн саясий эрк жана олуттуу экономикалык дараметке ээ болушубуз үчүн бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Ушуга байланыштуу биздин уюм тарабынан кабыл алынган Түрк дүйнөсүнүн көз карашы 2040 жана 5 жылдык Түрк мамлекеттер уюмунун стратегиясы сыяктуу стратегиялык документтердин негизинде өлкөлөр ортосундагы кызматташтыкты мындан ары да илгерилетүүгө жана өнүктүрүүгө тийиш. Садыр Жапаров 2024 жылы Кыргызстанда ТМ'нын мүчө мамлекеттеринин санарептик форумун уюштурууну сунуштап, Кыргыз-Түрк кызматташтык уюмдары, Түрксой, Түрк академиясы жана Түрк маданияты жана мурасы фондунун ортосундагы кызматташтыкты арттыруу үчүн туристтик индустрияны өнүктүрүүгө чакырды. Ар бир мүчө мамлекеттин маданий жана тарыхый кооз жерлерин камтыган тилдин, маданияттын, каада салттын жана диндин жалпылыгын баса белгилеген туристтик маршруттарды жайылтуу. Ушул өңүттө 2025 жылы Жалал-Абад шаарын Түрк дүйнөсүнүн туристтик борбору деп жарыялоону сунуштагым келет. Президент көтөргөн санарептик технологиялар, санарептик экономиканын контурларын жана мазмунун аныктайт. Андыктан уюмга мүчө мамлекеттер бардык тармактарды санарептештирүүнү тездетүүсү кажет. Себеби Түрк тилдүү мамлекеттердин ортосунда транспорттук жаңы коридорлорду ачуу планы бар. Азербайжан Зангезур деген коридор ачабыз деп атат. Ошол коридор ачылса, Түрк дүйнөсү кургактыктан биригип ошол жерден темир жол, кара жол өтүп кургактыктан дагы кошулган болот да Түрк дүйнөсү. Кытайдан чыккан товар Кыргызстан, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жол аркылуу өтүп ал түптүз барып Европага баратканда ошол Зангезур коридору менен өтсө бул ортоңку коридор деп коет, эң коопсуз коридор болгон турат. 2024 жылы ТМ'нун кезектеги саммити Кыргызстанда өтөт. Саммиттин жыйынтыгында мамлекет башчылары Түрк мамлекеттер уюмунун 10-чу саммитинин декларациясына кол коюшту. Декларацияда саясат, коопсуздук, экономика, транспорт, гуманитардык, маданият өнөктөшү жана башка тармактарды камтыган иш-аракеттер камтылды. Саммиттин жүрүшүндө кабыл алынган чечимдердин арасында Астана актысы кабыл алынып, анын ичинде экономика, транспорт жана башка тармактар камтылган. Ошондой эле Казакстандын төрагалык концепциясы дагы кубатталды. Андыктан түрк өлкөлөрүнүн ортосундагы конструктивдүү жана жемиштүү кызматташтыкты, достук жана ынак коңшулук мамилелерин чыңдоого Кыргызстан өз салымын кошо бермекчи. Түрк убактысы деген, түрк кылымы деген. Ошонун негизинде биз азыр ишти алдыга жылдырабыз. Биринчиден жана биздин лидерлер сүйлөшкөн сыяктуу биз мындан аркы өз ич ара анан эл аралык мамилелерди карап өзүбүздүн баягы түрк уюмунун имижин, авторитетин көтөргөнгө дагы башка уюмдар менен иштегенге аракет кылышыбыз керек. Андан тышкары азыр дүйнөдө болуп жаткан ситуацияга жараша түрк өлкөлөрү жакында бири биринде соода саттыкты саясий байланыш менен өзүнүн коопсуздугун сактаганга биз өзүрө макулдаштык.
Президенттин Казакстанга сапары Кыргызстандагы маанилүү иш-чарага катышып, сөз сүйлөгө тоскоол болгон жок. Өлкө башчы улуттук өнүгүү форуму 2023 жакырчылык жана теңсиздик жыйынында катышуучуларга видео кайрылуу жасады. 3 жылдын ичинде ички дүң продукция 2 эсеге көбөйдү. Менин түпкү максатым жалпы элдин жашоо шартын жакшыртуу үчүн экономиканы өнүктүрүүгө жетишүү. Мен дал ушул милдетти мамлекеттик бийликтин бардык системасынын алдына коюп жатам. Эл Жолбайчы, мына кече президентте ушул Астанага саммити болуп калып, анан ушул улуттук өнүктүрүү форумуна видео кайрылуу жасадым. Деги эле ушул форумдун негизги максаты, анын мааниси эмнеде болду? Бул ички дүн продукциябызда өсүп атат. Жанагындай 1 триллионго ошол быйыл 1 декабрга жетет. Эмки жылы аягында 1 триллион 258 миллиард болгон турат. Анан албетте бюджетибиз дагы мына 3 эсе көбөйдү деп атабыз. Бирок албетте мындай өнүгүү болушу мүмкүн, экономика өсүшүбүз мүмкүн. Бирок президентибиздин айткан сөзү бул кагаз эле жүзүндө эмес, же болбосо ошол байлардын эле пайдасында эмес. Бул жалпы элибиздин жашоосу оңолуш керек, жакшырыш керек деп айтып атат да. Ошондуктан бул экономикалык номиналдык өсүшү же болбосо жанагындай имараттар, заводдор, анан баланча келди, анан бюджетибиз көбөйгөндө эмес, бул элибиздин жалпы жашоосу. Эң ириде экономикалык секирик жасоо максаты жүзөгө ашууда. Мына быйылкы жыл эле ички дүң продукция 1 триллион 258 миллиард сомго жеткени калды. Мындай экономикалык секирик алдыда каралбай токтоп калган ишканалардын жанданышына өбөлгө болору шексиз.